Үйбілі барынан қымбат. Мына ұшындай ойды қамтыған толық метражды «Папин Новый год» аталышында тасма башқаладағы кинотеатрлардың берінде жабық ешік артында көрсетілді. Тасманың ачылышына фильмдің жаратушылары, атайын шақырылған қонақтар, медиа өкілдер қатысты. Кино жаратушылардың айтымында үйбілілік комедиялық тасма жаңы жыл майрамына қырғыз-қазақ елдеріне белек қатары ұсынылды. Фильмге продюсерлік қылған Санжар Мықаев комедия жанрындағы бұл тасмаға қырғыз-қазақ актерлары қатысып, екі өлкөдө тартылғанын айтты. Беки мамлекетке кеткен каражат бир топ эле болду. Бирок биздин биринчи картинабызга курутка дагы иштеп атканда эң башкы койгон оюбуз азыраак иштетип көбүрөөк таба алыш эмес деген мындай кирешенин атынан кубалабай биз өзүбүздүн жаш студиябызды жогорку деңгээлде жумуштар менен таанымал болгубуз келип атат. Бүт нерсенин эле сахна артында аябай чоң мээнет турат, аябай чоң күч кетет. Бул мен мурун эле билчим, бирок кино анчалык көп оор жана көп убакыт талап кыла турганын, убакыттан дагы нерв талап кыла турганын жакында эле билдим. Тасмада карьера менен байлыктын артынан жүрүп, үй бүлөсүнө толук көңүл бурбай калган атанын жашоосу чагылдырылган. Ата улгайган кезинде балдарын топтоого жаңы жыл майрамы себеп болот. Бизге атабыз кезинде көңүл бурган эмес деген таарыныч менен балдары атасынын бир канча жолку чакырууларын жоопсуз калтырышат. Мындан улам ата балдарын топтоонун башка амалдарын ойлоп табат. Решил на этот Новый год собрать сыновей немного по-другому. Дети мои, я не хотел огорчать вас в этот новогодний праздник. А силы мои кончаются, тают. Они становятся все меньше и меньше. Балдарынын кичинекей кезинде чогуу боло албай калганына өкүнүп, жашы өткөндө башын бириктирип, алар менен бактылуу убакыттарды өткөрүүгө аракет кылган атанын ролун Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драма театрынын актёру Анатолий Адали аткарган. Ал кинонун жаратуучулары жаш актёр режиссёрлор менен иштөө жеңил жана кызыктуу болгонун белгиледи. Вы знаете, я далек от того персонажа, который я, значит, как говорится, показываю зрителям. Я очень люблю свою семью. Я никогда с ней не расстанусь. Вот. И я, ну, образ есть образ, работа есть работа. Я с удовольствием работал над этим персонажем. Сейчас мне хотел помочь. Или еще ему свои защищал. Прости, пап. Просто рефлекс. Кичине жеткен жок. Кичине жетишкен жок. Бирок эми бул биринчи жолу тартылышым. Кийинки эми кинолордо жакшы болот деп эсептейм. Жакшы тартылам деп эсептейм. Сценарий экөөбүзгө таандык. Бул Белеке жана мага. Бул проекттин баштаганына жарым жылдан болду. Жайында эле даярданып баштаганбыз. Негизи бул ата-энени сыйлоо. Тасма жаратуучулар көрүүчүлөрдү ыйлатууга караганда күлдүрүү кыйын деп айтышат. Бир канча күлкүлүү эпизодторду камтыган «Папин Новый год» учурда өлкөнүн баардык кинотеатрларында көрсөтүлүп жатат. Ал эми 12 январдан тартып Казакстандын Алматы шаарындагы кинотеатрларынан да көрсөтүлөт. Сынок! Бам! А ты что, отопление еще не подключил? Отопление? Да. Это не отопление, пап.